Айымдар жана мырзалар, бир байкап көрүңүздөрчү, өтө шоколад ценага готовый Mercedes Benz GLE, көрүңүздөрчү, чыкты продажага. Кимиңиздер биринчи депозит которсоңуздар, ошол мекендешибизге буйруйт, потому что шоколад ценага чыгып атат. Даже аукциондон бул баага ала албайсың. Келсең, унаанын ички абалдарын көргөзө кетели. 360 камерасы бар, конечно. Көрсөңүздөр, память сидений, акустика Бурместер, бүт көрсөңүздөр, деревянный вставка, так много. Көрүңүздөрчү, большой мониторунда көрсөңүздөр, мультируль, спортивный лепестки. Арткы сиденьяларынан көргөзсөң, мына панорама, санорама полный бар экен. Эми бунун арты бөлөкчө да. Бул GLS 300 чисто AMG 16 миң АКШ долларына чыгып атат. Даже номерини чечип ала элек. Бул номер подтверждает, что этот техосмотрдан полностью өткөн деген.